Ассалому алейкум, достор! Азыр өзүңүздөр көрүп тургандай, бул жак «Салам Алик» командасы, «Өзгөн 2» деп дагы айтылды. Азыр жигиттер машык үстүндө экен. Ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Даярдыктар кандай жүрүп жатат? Кудайга шүгүр, жакшы даярдыктар. Аттар, жигиттер кандай болуп атат? Баардыгы жакшы, маанайлар жакшы. Кудай кааласа, жакшы деп атабыз эми. Жакшы даярдыктар. Негизи бул жигиттерди кандай кылып тандоо жүргүздүңүз? Булар өзү казанга көк бөрүгө ойногон жигиттерби же Булар эми- атка шыктуулар эле? Көк бөрү 5-5 ойногон балдар. Салам Алик бир өкмөттүн балдары. Бир өкмөт. Бир өкмөттөн чыккан балдарбыз биз. Салам Алик али өкмөтүнөн. Ушуларды алып келдик. Таласка да барганбыз мурункуда. Ушул Талас ушул курам менен Таласка баргам. Азыр эми бул жерге Талас келди. Эми Таласка да беттешебиз эртең, Кудай кааласа. Жакшы. Аттар кандай болуп атат эми? Бул аттардын баары эле мындай чабуучу көрүнөт, арасынан мындай коргоочу, жекеме жеке дагы барбы аттар? Баардыгы бар бул жерде. Коргоочу бар, ортого түшкөн ат бар, чабуулга түшкөн ат бар. Жакшы. Анан негизи бул ынтымак оюну деген бул жакшы экен да. Бул жерде жигиттер айтып атат, бул жеңип коюш максат эмес, эң негизгиси элдин ынтымагы, тажрыйба алмашуу, оюнчулар, аттар депчи. Сиз өзүңүз кандай баа бересиз мындай? Бул жерде эми жаштарды достоштуруу, эки областтын жаштарын достоштуруп, талаага чыкканда бирге болсун деген ой менен келдик биз. Тажрыйба алмашуу. Тажрыйба алмашып. Менин балдарым да баары жаш балдар булар. Буюрса, келечектеги жылдыздар деп койсок деле болот экен да. Кудай кааласа, ушундай балдар. Бир айыл өкмөттөн чыгып, бир курамдын, райондун курамын түзүп аткан болсо. Бир айыл өкмөттөн, Салам Алик айыл өкмөтүнөн чыккан курамдар булар. Жакшы. Эми бул аттардын айтып өтсөңүз, бир кайсы бир өзгөчө бирөөнө бир басым жасаган ат барбы бул жерде? Бир чабуучу, бир ишеним артып турган аттардан кайсыл аттарды айтсак болот? Эми бул жерде баардык аттар таанымал аттар эми район ойноп жүргөн, былтыр да Ошко да келчүбүз нооруздарда. Баары эле жакшы аттар. Эми бул жерде силер тааныган аттардан Месси келген азыр. Мессини алдык. Достуктагы Мессиби? Ооба. Жакшы. Кечээ жакында алдык. Ушу биздин балдар сатып алышты. Эми атабыз Азыр жүрөбү бул жерде? Азыр, ооба, бастырып жүрөт, азыр келет. Жакшы. Табы кандай экен? Табы жакшы, балдар өздөрү тарбиялап, суу түштү азыр. Анан бул күрөң атыбыз ортого түшкөн ат. Болайык, э? Ушу менен мына кашка эки атыбыз ортого түшкөн. Бул кашка тор атпы, э? Ооба, мына кашка ат. Бул ат. Ушу ортого түшкөн эки атыбыз бар, ушул эки күрөң ат менен кашка ат. А могу 8-номердеги атыңыз учкай көрүнөт, бул кандай кызматта ат? Бул защитанын аты. Коргоочу атпы, э? Коргоочу ат ол. Эң ишенген аттарыбыз ошол коргоочу аттар. Ушул ат менен кара ат бар, экөө коргоочу. Жакшы. Анда кандай дейсиз? Могу жекеме жекени бир салып көрбөйлүбү? Макул. А? Келиңиз анда. Кана, жигиттерди чакырыңчы. Кана, экөөңөр бир түшкүлөчү. Азыр Салам Алик курама командасынын жигиттери бир жекеме жекеге бир оюн көрсөтүп берет, буюрса. А жаныбарлар. А жаныбар. Бул ат кайсыл ат? Аты эмне бул аттын? Бул аттын аты Беш Жылдыз. Бул жакында эле Бишкектен алып келдим. Бияка ошо үйрөтөбүз деп. Бул ат кандай? Бул могу ушул жекеме жекеге атайын арналып алып келген атпы же мындай эле сатып алган атпы? О, бул жекеме жекеге арналып келген ат. Сатып алдым. Сатып алынды ушул бизге. Бул жака алып келдик. Чүйдөн келдиби, э? Ооба, ошо Бишкектен алып келдик. Жакшы. Бир эки күн эле болду, бул жол жүрүп кыйналып келген үчүн сал эмеси болуп кыйналып атат. Жакшы. Негизи алып атканда андан мурун аттын тарых таржымалын сурап. Ооба, эми бул сурап бир эки командада ойноп жүргөн экен. Анан ондой эле чоң оюндарга чыккан эмес. Эми кичине нарагында бар экен. Алып үйрөтүп көрөлү дедик. Эми баардык эле ат үйрөтүп анан чыкканда. Ооба. Сразу эле чыгып кетпейт го эчтеке. Ооба. Азыр могу күрөң ат менен бир аз кичине алдырып коюп атты. Ат чарчоонанбы же Бул дагы ооба. башкырыш керекпи? Өзү негизи кече келип түштү биздин колубузга. Анан кечээ ол жактан анан бир күн жол жүрүп келип, кыйналып, Сөгүнбөй, сөгүнбөй. кичине кыйналып атат. Ошо жол жүрүп, абасына көнүш керек эми ака, бул жактын суусуна, абасына дейт. Көнүп, анан эми үйрөтүп көрөбүз колдон келишинче. Кудай буюрса. Анда эртең көрөт экенбиз да, кызык да. Кудай кааласа. Бүгүн дагы дем алса, анан эртең дагы бир жакшы оюн көргөзө бер деп ишенип турабыз. Рахмат, ийгилик анда. Могул экинчи жекеме жек ат. Бул азыр эле өзүңүздөр көрдүңүздөр. Өтө жакшы түртүштү. Жакшы ойноп берди. Ассалому алейкум, балбан. Кандайсың? Жакшы. Атың жөнүндө айтып өтпөйсүңбү? Ат эми айылдан эле чыккан ат, айыл өкмөт. Ушу ортого түшөт. Айыл өкмөттөргө чабып жүргөн ат да. Негизи аттын өзү каяктан, бул местный? Местный эле, айылдан болот ошо. Айылдан алгам өзүм 100 000 сомго. Ошо өзү башта ондой ортого деле түшө турган немеси жок эле. Анан өзүм үйрөтүп, азыр жакшы эми. Мындай 5-5ке чабам деп деле алган эмес элем өзү. Ошо Үйгө эле аламанга, үйүргө коебуз, кулун алабыз деп алган элек да. Анан ушул улакай жакшы чыгып калды. Анан ушу үйрөтүп, жекеме жекеге жакшы ушу. Азыр айыл өкмөттөрдү алып алат жакшы эле жекеме жекеден. Эми азыр өтө мыкты түртүштү. Аттын аты эмне? Падыша. Падыша. Жакшы. Азыр тиги кашка ат менен кашка атты бир жолоткондой деле, тоготкондой эле болду. Эми буюрса, эртең көрөбүз. Эртең, ооба, эми эртеге буюрса, жакшы оюн кылабыз деген үмүттөбүз эми. Ушу аттардын табына карап. Рахмат. Макул анда, ийгилик, кудай буюрса. Рахмат.